бул ошо биздин президенттин балдары бул бул он тогуз жаштасыңар э он тогуз жашта ошол ожакта сексен жаныбек кожошевдин күлгүндөй он тогуз жашы ооган согушунда өткөн анын согуш талаасында душмандарга каршы майтарылбай күрөшкөнүнө сүрөттөр күбө мекенди коргоочу жөө аскерлердин согуштук унаасын башкарып механик айдоочу болуп кызмат өтөгөн бир жылдай азык түлүк курал жарак ташыган колоннаны коштоп кандуу кагылышууларга чейинки окуяларды башынан кечирген коркот экенсиң действитльно коркосуң тем более мен эме механик вин башым чыгарып алып айдайм машинаны к эми чаңын айтпа афганистан ушунчалык чаңына тойгонбуз да уже буну водительдер менен механиктер аябай билет да баягы машинада жакшы да жабык а эмеде механик башыңды чыгарып алып айдайсың жайбы кышпы шлемофон киесиң анан көзүңө кум толуп калат көзүңө эле көрүнөт да жылтыраган советтик армияның қатарында қызмат өтөгөн оған согушунун ардагері үшін бул күн майрам ал мекендік қорғу, жаш муынды тарбиялыудан башталат деп есептейді. Патриоттық сезімде өскөн жаштар кейін, елгерегіне жараған ұл қыздардың қатарын катарын Үйде үйдө мисалы үчүн кичинекей балаңбы уулуңбу кызыңбы башташ керек үйүңдөн жақсы тарбиял балсо ал бала сөзсіз мекенди қорғаушы болып шығады адам баласында мына ар бир жашап аткан мамлекеттин гражданининде өзүнүн өлкөсүн сүйген бір чувство болуш керек да бір мындай какой то точу бір анан ошону менен баягы патриоттук сезим ойгонот мамлекет үй бүлөсүн сүйөт анан мамлекетин сүйөт анан сөзсүз түрдө бир мындай эме бол ә, патриоттук сезим болуш керек экен да Бұрда советтик армиянын құралды күштерінің күнү қатары белгіленіп келген 23 феврал, февраль кыргызстан алғандан кейін кейін атамекенді мекенди коргоочулар деп аталып календарда қызыл күн қатары жарияланған. салт болып қалғандай бұл майрамда айымдар мырзаларды құттықтап, чын дилден шыққан қалу тилектер айтылады буйрук кылам кыргыз республикасынын мамлекеттик чек арасын кайтарууга чекара кароо ср тарагандан кийин деле жыйырма үчүнчү февраль кыргызстанда мырзалардын байрамы катары эсептелип калган айрыкча жаш муундун өкүлдөрү бул күндүн маанисин элестетле албай майрамдашат жаштардын көпчүлүгү бул эмне болгон байрам экенин жакшы биле бербейт айрыкча аскерде кызмат өтөбөгөн армиядан түшүнүгү жок жаштар бул күндү жөн гана мырзалардын байрамы катары кабыл алат эми бул майрамды эркектердин баарынын эле майрамы эмес да бул эркек эле Жөнледердіңді эле дердеңдеп майрамдай берген болбойт деп ойлойм Бұл майрам ошол мен ұйық милдетимди атқарам деп погон тағынып аскерге келіп, өз елін сақтаған, өз еліні өмірін кыйган жігіттердің майрамы деп эки миң үчүнчү жылдан тарта бул күн календарда кызыл дата болуп белгиленип келет кыргыз өкмөтү атайын токтом кабыл алып жаш өсүп келе жаткан муунду мекенчилдикке тарбиялоо максатында жыйырма үчүнчү февраль ата мекендик коргоочулардын күнү деп жарыялаган кыргыз мамлекетинен сырткары бул күн орусия украина беларус жана тажикстанда белгиленет уланбек дыйканбаев рыскелди көкүлбеков ала тоо жыйырма төрт